Саламатсыздар вы эфирде парламент көрсөтүүсү. Өлкөбүздүн мыйзамдык базасында кандай өзгөрүүлөр болууда жана сиздердин жогорку кеңештеги өкүлүңүздөр кандай проблеманы көтөрүүдө алдыдагы саатта биз менен бирге болуңуздар. Жагайын десе көмүрү жок, алайын десе электр кымбат. Эл өкүлдөрү электриктердин кышкы көйгөйүн чечүү маселесин койду. Көмүр кымбаттарынан электричество кымбаттарынан билбейт, азыр кандай кылышты билбейт. Же көмүр аларын билишпейт, же электричествосун эметишпейт. Байыган бажычылар, бөксөргөн казына, депутат бажы кызматынын жетекчилеринин баарынын отставкасын талап кылууда. Бул таможня инспекциясы азыр мамлекетке минималдуу эле башыйет. Булардын өзүнүн көмүскө президенти бар, булардын өзүнүн көмүскө банкири бар. Санаага салган санарип. Медиа рынактагы күрөштө ата мекендик телеканалдардын кызыкчылыгын коргоо маселеси көтөрүлүүдө. Азыркы абалыбыз рекламаны жана башка ретрансляция алгандар алып кетип атат, бизге дээрлик тыйындар эле түшүп атат да. Быйылкы кыш Кыргызстанда адаттагыдан да кыйла суук. Таш көмүрдүн тартыштыгы, электр энергиясына коюлган чектөөлөр какаганга муштаган болууда. Тоолу нарын эли бир топ нааразылыктар менен дагы чыгууда. Мындай абалдан кантип чыгууга болот? Жогорку кеңештин отун энергетикалык комплекси жана жер казынасын пайдалануу боюнча комитетинде көйгөйдү чечүү тууралуу сөз болду. Нарын облусунда жалпы электр энергиясын керектөөчү 59373 абонент бар. Тоолу аймакта эсептелген нарындык абоненттерге өкмөт тарабынан жеңилдик катарында 1000 киловатт электр энергиясын арзан баадагы тариф менен пайдаланууга уруксат берилген. Ал октябрь айынан апрель айынын аягына чейин. Ал эми жай айларында керектөө 700 киловаттка түшүрүлөт. Жалпы жайкы мезгилинде бизде 90% 700 киловаттка чейин алат. Мындай айтканда жалпы райондор боюнча ала турган болсок бизде бир эле нарын шаары боюнча эле бир аз эмебиз бар, бири борус. Калган райондор 1000 киловаттан жогору, например, 86, 71, 65, 65% алат. Мындай айтканда Кыргызстан кандай абал болсо 1000 киловаттка чейинки. Нарын облусунда эле ушундай бүгүнкү күндө ушундай кырдаал. Бирок бүгүнкү күндө өкмөт тарабынан берилген 1000 киловаттагы аздык кылууда, сууктун өтө катуу болуусунан улам көрсөтүлгөн ченем бат эле түгөнүүдө. Элдин маселеси электр энергиясынын наркын 1000 киловатт эмес 2000 киловатт кылып бериле деп суранып атышат. Биз деле палатада айтканбыз. Келгиле 1,5 000, 2000 деп тоолу бийиктүү шарттар начарлагы үчүн карап бербейсиңер деп мына биздин коллегалар көп эле айтып келатат. Бирок бул жерден Гартектин дагы энергия холдингтин реакциясын көрбөй атабыз. Кыш кычырап турган учурда көмүрдүн баасынын өсүп жатканы карапайым элге оор болууда. Мындай пикирди билдирген депутат Аптандил Кулбараков айтылган көйгөйлөрдү тездетип чечүү жагын өкмөткө тапшырды. Көмүр кымбаттагынан электричество кымбаттагынан билбейт, азыр кандай кылышты билбейт. Же көмүр аларын билишпейт, же электричествосун эметишпейт. Жөнүнөн бир туура чечимге келишиңер керек да. Негизинен кара кече кенинен көмүрдүн өздүк наркы 1200 сомдон чыгарылат. Ал эми ташуу жана сатуу иштерин жеке ишкерлер жүргүзүп, жыйынтыгында өзлөрүнө ылайык баа коюп сатышат. Ушундан улам көмүрдүн кымбаттап кетүүсү байкалууда. Мындай учурда атайын органдар тарабынан көзөмөл иштери жүргүзүлүшү керек. Көмүргөр 4000 болсо, бизде антимонопольный комитетинде иштебейби? Кара кече деген месторождениеси бар, КП көмүр деп түзүлгөн. Эмне үчүн аны контролдобойт? Санап берсе болот да, например. Ошол жерде далдалчылар, ортомчулар отуруп алып туруп бааны көтөрүп атышат. Базаларды түздүрүп, ошол жерге төктүрүп, элди абиспечтетиш керек да, элдер чыкпаш керек эле да. Отурум жүрүшүндө элди көмүр менен камсыздоону өкмөт өз колуна алуусу керек деген ойлор айтылып, кыргыз көмүр ишканасын күчтөндүрүү жактары талкууланды. Учурда өкмөт дал ушундай максатта иш аракеттерди баштаган. Азыр 3-4 жанагы карьерный самосвалды алган атат. Анан бир нече КАМАЗ алган атат. Ошонун баарын обоснование кылып, азыр комиссия киргизип, жакын арада биз каражатты беребиз. Талкуу жыйынтыгында айтылган талаптарды эске алуу менен өкмөткө бир катар тапшырмалар берилди. Кыштан аман чыгалы, ала тоого көктөм көп күттүрбөй келсин дейли. Ал эми жазгы талаа иштерине аткаруу бийлигинин даярдыгы кандай? Дыйкандарга түшүмдү мол ала турган шарттар түзүлүп баштадыбы? Жогорку кеңештин агрардык саясат, суу ресурстары, экология жана регионалдык өнүктүрүү боюнча комитети өкмөттүн жазгы талаа иштерине көрүп жаткан аракеттеринен маалымат алды. Кененирээк кабарчыбыздын материалында.
Жазгы талаа иштерине быйыл өкмөт эрте камынгандай. Биринчи вице-премьер-министрдин айтуусунда өткөн жылдагыга салыштырмалуу быйыл 11 000 гектар айдоо аянтын көбөйтүү пландалып жатат. Муну менен жалпы айдоо аянтын 1 200 000 гектарга жеткирүү максаты коюлган. Ошондой эле дыйкандарды сапаттуу үрөөн менен камсыздоо маселеси каралып жатат. Өткөн жылдары көзөмөлдүн жоктугунан улам сапатсыз үрөөндөр таратылып, айрым дыйкандар киреше тапкандын ордуна жоготууга учурап, соттошкон учурлар болгондугун депутат эске салды. Чүйдө трикалия деген буудайды алып келип, ошону себеп, бирок деген ал жакшы жеткиликтүү болбостон көп фермерлер ушул соттошкондо, ушул азыркы могу себилетип аткан ушул буудайлардын түрлөрүн кандай бир эксперименттен өткөздүңөрбү же экспериментте талаалар болдубу, ошого сиздер өзүңүздөр кепилдик бере аласыздарбы? Бул боюнча биз кепилдикти бере алабыз. Эмне себептен дегенде биздин сортто испытание деген атайын центр борборубузга ошондо өткөн, азыр дыйкандардын бардык семхоздордон баардыгы себилип жүрөт. Негизинен жыл сайын дыйкандарды түйшөлтүп келген дагы бир көйгөй күйүүчү майдын тартыштыгы болчу. Айдап себүү иштерине жалпы республика боюнча 42 000 тоннадан ашуун май керектелет. Өкмөт бул жылы күйүүчү майдын тартыштыгы болбой тургандыгына ишендирди. Тармакта иштеген компаниялар менен өзгөчө Газпром компаниясы менен азыр келишим түзүп, айыл чарба министрлиги. Эч кандай мүчүрүштүк болбойт. Андан тышкары бизге 2 сомго чейин арзандатып беребиз деп атышат. 2015-2016 жылдар аралыгында айыл чарба товарларынан экспортко караганда импорт көп келген. Ошондой болсо да Кыргызстанда өндүрүлгөн продукцияларды экспорттоо иштери улантылып жатат. 2015 жылы 10 миллиард 932 миллион сомдук продукция болгон экен экспорт. 2016 жылы бул көрсөткүч 13 миллиард 135 миллион болгон экен. Темп бул 2015 менен 2016 салыштырганда 120% жогору болду 2016 жылы. Айыл чарба тармагын жогорку деңгээлге алып чыгып, өнүктүрүү үчүн импортту азайтуу керек. Мындай пикирин депутат Дастан Жумабеков айтып, экспортту көбөйтүүгө маани бериш керек дейт. Бизге импорт аз кириш керек, экспорт көп чыгыш керек. Биз болушунча сыртка айыл чарба продукциясын алып чыгышыбыз керек. Ошондо гана ички дүн продукциянын өсүшү, ошондо гана бюджеттин көбөйүшү, ошондо гана элдин жашоо турмушу мындан дагы жакшы жетишкендигин биз көрө алабыз. Өкмөт быйылкы жылдын приоритеттүү багыты катарында кайра иштетүү тармагын өнүктүрүүнү максаттоодо. Ошондуктан дыйкандарга 6% насыя берүү маселеси чечилгенин өкмөттүн өкүлдөрү маалымдашты. Бул аптада Жогорку Кеңештин жаңы депутаты Айнура Осмонова парламентте ант берип, депутаттык ишмердигине киришти. Өткөн жумада КСДП фракциясынан Искендер Кадыркулов өз каалоосу менен депутаттык ишин мөөнөтүнөн мурда токтотуп, түндүк электрдин башкы директорлук кызматына дайындалган. Кыргыз Республикасына берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын конституциясын жана мыйзамдарын сактоого, өз милдеттеримди бүткүл элдин кызыкчылыгында аткарууга, Кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүндүгүн жана көз карандысыздыгын сактоого ант беремин. Кандай гана шайлоодо болбосун, татыктууну тандоого элибиздин саясий маданияты өсүп жетилдиби? Талапкердин акылын таразалайбы же арзыбаган акчага алданып, келечегин ишенимсиздерге тапшырып кое береби? Бул өзүнчө чоң тема. Ал эми ар бир мыйзам элдин жыргалчылыгын камсыздашы шарт эмеспи? Депутат Кенжебек Бокоевдин айыл өкмөт башчыларын эл өзү түз шайласын деген демилгеси калк турмушун кантип жакшыртат деген суроо жаралат. Буга эл өкүлү кесиптешим Ибрайым Нуракун уулу менен болгон интервьюсунда жооп берди. Бул албетте өзгөрүүгө алып келет. Биринчи, элдин бүгүнкү күндө 11 депутат шайлаганына ишеними болбой жатат. Кээ бир айыл өкмөттөрдө 4, 5, 6, 8 айылга чейин турат. Ал эми кандидат, айыл өкмөт болом деген кандидат ошол айылдарды кыдырбай эле, мындай жатканда контордон эле 11 депутаттан 21 депутаттан өтүп кетип атат. Мына ошого эл мындай ыраазы болбой жатат да. 25 жылдын ичинде көп эле жолу 1-2 жолу ошол айыл өкмөтүн түз шайлоого барды, мэрлерди түз шайлоого барды, бирок жашоо деңгээли өзгөрүп кеткен жок да. Айыл өкмөттүн башчысын эл түз шайлаганда сапаттуу кандидатты, элге жакын кандидатты жана ар бир айылдын көчөнүн көйгөйлөрүн чечип таштандыларын чыгара турган ушундай ишеничтүү кадрды тандап, аларга өзүнүн оюн жеткизип, ар бир жыл сайын, жарым жыл сайын ошодон кайра отчетту
укканга укугу көбөйөт. Бүгүнкү күнү эл кайерде проблема көп? Бишкек, Ошто эмес, айылдарда проблема көп. Эмне үчүн? Анткени айыл өкмөттөр райондо, областта ар жакта эле жүрөт. Элдин маселеси каралбай калды. Бирок сиздин айрым кесиптештериңиз айтып атышпайбы? Бул айыл өкмөтүн түз шайлоого барсак, биз жанагы уруучулдукка, көчө-көчөгө бөлүнүүгө ушундай айылдын ичиндеги жердечиликке дагы мындай бөлүнүүгө, бөлүнүп жарылууга алып келген бир кооптуу кырдаал түзүлөт. Буга азыр эрте дегендей пикирлерди айтып атпайбы? Биз элге ишенип атабыз, президентти түз тандай алат деп. Уруу-урууга бөлүнбөй, түз тандайт деп ишенип алабыз. Буга эч кимдин каршылыгы жок. Жогорку кеңештин депутаттарын партия кылып туруп, түз тандай алат деп туруп, биз толук ишенебиз. Анан кантип эле өзүнүн айылдын башчысын шайлаганга келгенде эле биз депутаттар кандай акыбыз бар элге ишенбегенге? Анткени биздин тарыхта болгон, мен өзүмүн башымда 2005 жылы эл менен түз шайлангам, 2009 жылы депутаттар менен шайлангам айыл өкмөткө. Ошондо экөөнүн айырмасын көргөм. 2009 4 айылдан турган менин айыл өкмөтүм укпай да калган, билбей да калган. Кимдер кандидат болду, ким шайланганын? Ошондо алар нааразы болгон. Только бир нече маселелерди чечип кетиш керек. Ошол айыл өкмөттүн башчысына ким кандидат болот деген маселени биз карашыбыз керек. Мындайча айтканда аларга болгон тандоону бир аз көбүрөөк жүрүп, билими, иш стажы, закондорду билүүсү, ошол жактарынан биз критерийлерди кошушубуз керек да. Мамлекеттик тилди билүүсү, иш билүүсү, менеджерлик жагын караш керек да. Ошол жагынан биз караш. Жергилүү кеңештин депутаттарына да жоопкерчиликте караш керек. Мынакей сессияларга келбей коюп атат. Бүгүнкү күндө 40га жакын жергилүү кеңештер кайра таратууга кетейин деп атат. Алар саясий оюндардын негизинде келбей койду шайлоолорго. А эгер түз шайлоо болсо андай болмок эмес да. Жогорку кеңештин депутаты Каныбек Иманалиев бажы кызматы планды дээрлик 3 миллиард сомго толтура албай калганын айыптап, бажычыларды толук курамы менен отставкага кетирүүнү талап кылып чыкты. Ал бажы кызматын кыргыз коррупциясынын символу деп атады. Депутат ырастагандай, бажы кызматында өлкөнү карактаган көмүскө башкаруусу бар. Эксперттердин эсеби боюнча, бажы тармагынан казынага түшпөй калган каражат жылына болжолдуу 23 миллиард сомду түзөт деди эл өкүлү. Бул сумма бүтүндөй бюджеттин дефицити менен барабар. Кененирээк кабарчыбыз айтып берет. Бажы кызматкерлери чет өлкөлөрдө эс алууда. 40 жылдай бир жерде иштеген мугалим, дарыгер Дубайга барып чер жазууга чамасы жетпейт. Өкмөт бажы кызматында өкүм сүргөн абал боюнча иштиктүү чараларды көрүп, мамлекеттин акчасын ордаган кызмат адамдарынын жоопкерчилигин карашы керек. Ансыз абал оңолбойт дейт депутат. Кече таможня инспекциясынын башчысы айтып атат, жок бизде 200 эмес 14 эле киши барды дейт. Үй бүлөсү менен эс алганы Дубайга. А эмне үчүн 14 мугалим бара албайт Дубайга? Эмне үчүн 14 врач бара албайт? Буга чейин дагы ушул маселени комитет жыйынында Бирбол фракциясынын лидери Алтынбек Сулайманов козгогон. Жаңы жылды чардап сыртта тосуп жүрөт. Сиз кайсыл начальниңиз каякта жүргөнүн сиз билишиңиз керек. Булар носитель информации бардык начальник. Кандай сиздер бул таможня служба бул? Бул гражданский кызмат эмес. Бардыгыңыздар бала чака семьясы менен чарды. Каяктан акча алып? Ушулардын бардыгын иликтеп тактап рабочий группа түзүштү, мен сунуштайм силерге. Жеке кызыкчылыктар жең ичинен бүткөрүлүп, мамлекеттин кызыкчылыгы унутта калгандай туюлат. Чындыгында 20 жылдан бери коррупцияга белчесинен баткан бажы кызматы текшерүүгө алынбай, ушул учурга чейин бир дагы коррупция боюнча кылмыш иши козголуп же жоопко тартылган жетекчи болбогонун эл өкүлү ырастады. Бажы посторуздан контрабанда тууралуу өзүнчө сөз, миллиондорду салыктан жашырып, бюджетке төкпөй сол чөнтөккө солоп атабыз. Айрым учурда гана ачыкка чыгып кармалууда күч органдары менен мындай бөлүшө албай калган учурда. Болбосо күн сайын таможняда мыйзамсыз жүктөрдү дыкат көзөмөлдөгөн эч ким жок. Депутаттар айткан маалыматтарга таянсак, миллиарддаган сомдор казынаны кыйга өтөт экен. Эгерде бажы кызматы тартипке келсе, анда социалдык тармакта орун алып келген маселелерди эч жактан жардам күтпөй эле өзүбүз ишке ашырууга болот. Бул таможня инспекциясы азыр мамлекеттик минималдуу эле башы эт. Булардын өзүнүн көмүскө президенти бар. Булардын өзүнүн көмүскө банкири бар. Мен билген маалыматка караганда булардын өзүнүн көмүскө куралдуу күчтөрү бар. Эгерде Европа мамлекеттер үчүн ийгил коркунучтуу болсо, Кыргызстан үчүн таможня инспекция коркунучтуу. Бир катар эл өкүлдөрү бажы көйгөйүн көп жолу көтөрүштү. Бирок эч кандай чара көрүлбөй жатканын белгилеген Мирлан Бакиров
Бажы кызматын түп тамырынан бери өзгөртмөйүнчө натыйжа болбой экенине токтолду. Системаны түп тамырынан оңдой турган, оңдойбуз десек, анда бардыгын заштат чыгарып туруп, кайрадан конкурс аркылуу баягы тазалыгын, бардык репутациясын карап туруп, кайрадан набор кылып, анан кайрадан баягы жетекчилеринен баштап, ылдыйкы звеного чейин бекитип чыгыш керек. Парламентарийлерди тынсызданткан көйгөй жогоруда аталган мамлекеттик мекеме бюджеттин 25% толуктоого милдеттүү. Андыктан өткөн жылы план боюнча ишти аткарбай кирешени 2,5 миллиард сомго аз топтогон. Башкы прокуратура тарабынан депутат Аида Салянова карата кылмыш ишин козголушун иликтөө боюнча убактылуу депутаттык комиссия түзүлдү. Комиссия түзүүнү Атамекен фракциясы демилгелеп, саясий мотивин гана иликтөөнү жана тергөөгө эч кандай таасир этпей турганын айтты. Комиссиянын курамына 6 фракциядан тең депутаттар кирип, иштөөгө 1 ай мөөнөт берилди. Ар жумада болучу аркыл маселелер сааты бир катар проблемалардын учугун чыгарат. Эл депутаттарынын оозу менен айтылган элдин өтүнүч талаптары өкмөттүн кулагына күмүш сырга болуп илинет. Айтылгандардын аткарылышы боюнча жооптор улам кийинки сааттарда берилип турмакчы. Бул жолу айтылган көйгөйлөрдүн ичинен энелердин жана балдардын укугун коргоо, зордук-зомбулуктан арачалоо маселеси сап башына чыкты. Депутаттар айтып отурса, сай сөөгүңдү сыздата турган фактылар арбын. Призывать наших коллег поддержать в третьем чтении законопроект о предотвращении насилия, домашнего насилия, так как здесь насилие не только в отношении женщин, в отношении детей, подростков, тем более вы в курсе, какие вещи происходят сейчас, очень много обсуждается в социальных сетях, темы суицидов, кризисные центры в регионах не финансируются, вот мы были в Аше, там вообще кошмарная ситуация. Когда я напоминаю о том, что наша по конституции страна светская и демократическая, на меня смотрят, как будто первый раз и слышат. Какое светское выступали представители Лялякского, Карасуйского, Узгенского, Сукзакских районах, когда девушек 15-17 лет отдают вторыми, третьими женами 30-летним мужичкам. Каждая встреча в регионах, к сожалению, оголила проблему безответственности мужчин, которую им дает священный союз Нике. Непонимание своей ответственности привело к тому, что мужчина может завести несколько семей, не отвечая ни перед законом, ни перед Аллахом. Улан барган сайын өрт өчүрүү жаатындагы проблемалар тереңдегенден тереңдеп баратат. Бул маселеге өкмөт ыкчам көңүл бурбаса, келечеги бүдөмүк. Мамлекетибиздин коопсуздугу үчүн бизге өрт өчүрүүчү машиналар эң негизги маселе болуп эсептелет да. Учурунда ошол машиналар 9-нчу этажга гана жеткен да. Азыр 20-нчу этажга чейин курулуп атат да. Арзыбаган акчага менчиктештирилип кетип, бузулуп жок боло баштаганына карабай кайтарып берүүгө ыраа көрбөй жаткан социалдык объектилер көп. Алардын биринин тагдыры туурасында эл депутаты кеп козгоду. Мен Аламүжүн районунун Таштөбө айылынын тургундарын сатылып кетип, ошол бойдон эч бир иш болбой, бузулуп, талкаланып жаткан бала бакча маселесин көтөрдүм эле. Президенттин указына, өкмөттүн токтомдоруна карабай, бир сатып алган шылуундун доо арызынын негизинде иш аягына чыкпай келүүдө. Мамкаттоо кызматынын кызматкерлеринин кыңыр иши тууралуу өкмөт билген менен эмнегедир үн каткан эмес, аны да депутаттар ачыкка чыгарды. Биз силерди Кореяга жөнөтөбүз. Кореядан тезирээк жөнөтүш үчүн силердин фамилия, имияларыңа өзгөртүшүбүз керек. Деши бардыгынын фамилия имияларын өзгөртүшүп, ал фамилия имияларын өзү эле өзгөртпөстөн паспортун, туулгандыгы тууралуу күбөлүгүн жана апасы өлдү деген справкага чейин жазышкан да. Ушуларды жазышып, анан кийин аларды Корея посольствосуна апарганда, Корея посольствосу отказ кылгандан кийин бул афера экени билинип, ал фирманын бүгүнкү күндө качып жүрүшөт. Чынын айтканда, өз кызматтык милдетин так таза аткарам деп алды күчтүү бирөөнүн куйругун басып алып, тилекке каршы кызматынан куулгандар да жок эмес. Дал ошол кубаттуунун кулкунуна тыгылган азаматтарды ким коргойт деп депутаттар суроо салды. Туура эмес иш кодо ойлойм. Эмне үчүн дегенде, контрабанда ГСМди токтотуп аткан кишини чакырып жетекчилиги айткан экен. Сен ошого мындай айтканда тоскоол болбо деп. Анан тиги иштеп аткан офицер мыйзамдуу жол менен иштеп атса, ошону кызматтан алып салышкан экен да. Ошону бир тескөө кылып өзүңөрдүн көзөмөлгө алсаңыздар. Анткени баягы мамлекет үчүн ак ниет кызмат кылган адамдарды ушинтип кетирип атсак, анда билбейм каяка барабыз.
Аргыл маселелер саатында мындан тышкары Нарындагы, Токтогулдагы, башка тоолуу региондордогу электр энергиясынын тарифи, транспорт жана жолдор министрлигиндеги оптимизациялоо, жер көчкү жана башка бир катар көйгөйлөр козголду. Программаны улантабыз, санариптик телеберүүгө өтүү дагы бир топ проблемалар менен коштолчудай. Телекөрсөтүү жана радио уктуруу жөнүндө мыйзам долбоорунун айрым беренелери боюнча талаштуу пикирлер жаралды. Сунушталып жаткан мыйзам долбоорунда чет мамлекеттик же ретрансляция кылган телеканалдарга артыкчылыктар берилип жатканы медиа өкүлдөрдүн тынчын кетирүүдө. Алар мында өлкөнүн маалымат коопсуздугу корголбой, жеке кызыкчылыктар болууда деп эсептейт. Жергиликтүү телерадио компаниялардын талашы эмнеде? Кененирээк кийинки сюжеттен көрүңүздөр. Телерадио компаниялардын өнүгүшү жарнамалардан түшкөн каражаттарга түздөн-түз көз каранды. Сунушталып жаткан мыйзам долбоорунда чет элдик же ретрансляция кылган телеканалдарга реклама берүүгө уруксат берилип жатканы жергиликтүү медиа өкүлдөрдүн нааразычылыгын жаратты. Алардын пикиринде мыйзам долбоорунда атаандаштык үчүн бирдей шарттар түзүлгөн эмес. Азыркы абалыбыз болсо кандай? Азыркы абалыбыз рекламаны жана башка ретрансляция кылгандар алып кетип атат, бизге дээрлик тыйындар эле түшүп атат да. Анан биз айла жок, коллективти улам отпуск содержания жиберебиз, каникулга чыгарабыз, бир эки ай иштетебиз, кайра каникулга жиберебиз, ушундай болуп атат да. Медиа рыноктагы 9 миллиондой доллардын көпчүлүгүн дал ушул чет элдик телеканалдар тартып кетип, жергиликтүү телеканалдар өсүп өнүгө албай ойрон болоор айтылды. Есть такие телеканалы, как ТНТ Азия. Маселен ретрансляция кылган ТНТ Азия деген телеканал далалы. Ал жерде ашып кетсе 10-15 киши иштейт. Ал эми КТРКда 1000ден ашуун адам иштеп, жумасына 150 саат продукция чыгарат. Рекламадан 100 миллион сом табат. Ушул эле сумманы ТНТ Азиядагы таап жатат. Адилеттүүлүк кайда? Муну менен бизде да продукция чыгарууга кызыкчылык жоголот. Берүүлөрдүн саны азаят. Они производят ноль продукции, потому что просто сидят на ретрансляции. Бул өз кезегинде өлкөдөгү маалымат коопсуздугуна доо кетириши ыктымал дешет серепчилер. Маданият жана маалымат министринин орун басары Айнура Темирбекова мында Россиянын эки каналы менен проблема болуп жаткандыгын айтты. Много переговоров проведено с российской стороной. Орусиянын эки телеканалы менен көп сүйлөштүк. Биз социалдык пакетке кирген чет элдик телеканалдарды аймагыбызда чагылдыруу үчүн мамлекеттик бюджеттен каражат каралбайт деп айттык. Алар болсо Кыргызстандан башка эч кимге бекер көрсөтпөй турганын жана трансляция үчүн да акча төлөбөйбүз деп жатышат. Россия каналдарын чагылдырууга 30 миллион сом талап кылынат. Бул акчаны биз ошол каналдарга реклама берип жапсак болот. Анткени элибиз Орусиянын биринчи каналы менен РТ көрсөтүүнү талап кылат. Не было его трансляция не оплачивается из республиканского бюджета. Өзбекстанда деле көптөгөн каналдар бар. Аларда бир эле ОРТ орус тилиндеги канал, калган каналдардын баардыгы өзбек тилинде. Ал эми бизде эгерде ОРТ'ны өчүрүп койсо же РТР'ди өчүрүп койсо элибиз көтөрүлөт, анан эми тигиндей мындай деген бар, менимче жөн эле шылтоо эле. Ошондой эле программалардын 50%дан кем эмеси атамекендик продукттан турушу керек. 50%дан кем эмеси мамлекеттик тилде жүргүзүлүшү керек деген пункт дагы бар. Бирок бул норманы көпчүлүк телеканалдар аткарган эмес. Мы группа депутатов. Үч берене боюнча талаштуу пикирлер болуп жатат. Биз депутаттарда иштей турган мыйзам кабыл алышыбыз керек. Ал үчүн жумуш тобун түзүп, бардык айтылган сунуш пикирлердин үстүнөн иштешибиз зарыл. Дискуссии живые. Ошентип парламенттик угууда айтылган сунуш пикирлер эске алынып, мыйзам долбоорунун үстүнөн кайрадан иштөө үчүн жумушчу тобу түзүлмөй болду. Бул арада өлкөдөгү телеканалдарды санарип форматына өткөрүү боюнча кандай аракеттер көрүлүүдө? Алыскы айылдарды интернет менен камсыздоо, уюлдук байланышты жеткирүү иштери кандай жүргүзүлүп жатат? Бул маселелер Кыргызстан фракциясынын отурумунда дагы кеңири талкууланды. Теманы кабарчы узулантат. 2006 жылы өлкөнү толук кандуу санарип берүүлөргө өткөрүү боюнча Женевада келишим түзүлгөн. Ошондон тарта жүргүзүлгөн аракеттерден улам телеканалдарды санариптештирүү жүргүзүлүп келет. Кыргызстан ДБТ2 форматтагы санариптик эфирдик телекөрсөтүү тармагынын куруу боюнча техникалык иш-чаралар планына ылайык ишке киргизүү 4 этапка бөлүнгөн. Азыркы учурда 4 этаптын курулушу аяктоо алдында турат. Маалыматтык технологиялар жана байланыш комитетинин билдиришинче, бүгүнкү күндө өлкөнүн 90%дан ашыгы санарипке өткөрүлгөн. Деген менен айрым алыскы аймактарда санариптик берүүлөр дээрлик тартпайт. Акс районунда кызыгып чалып сурасам, бүгүнкү күндө 3 жерде ошол АТР коюлган окшойт, 3 айлык өкмөткө. Бирок 70% тартпайт экен да. Именно ошол жадагы соцпакет боюнча коюлган 15 каналда турабы.
13. 13 канал. Ошо 13 канал где-то 70% жерди тартпайт экен. Антеннадан, анан ошо ресиверден, анан кабелден зависит этет. Анан туура эмес туташтырып, анан көрсөтпөйт деп ошол көп суроолор болот. Бизге кайрылгандан кийин, баягы биздин балдар РПОнун техникалык адистер баргандан кийин ошондой проблемалар чыгып атат. Ошондон кийин жакшы туташтыргандан кийин көрсөтүп атат. 2017 жылдын 15 майында Кыргызстан боюнча аналогтук телеберүүлөр өчүрүлөт. Учурда маданият, маалымат жана туризм министрлиги тарабынан элге түшүндүрүү иштери жүргүзүлө баштады. Атайын жумушчу топтор түзүлдү. Санарипкер бен деп айырге райондук кесиптер РПОРМТРдин пресс-секретарлар телекомдун группа болуп ар бир мына жылуу кичине жылуу түшсө эле ар бир айыл өкмөткө барып чоң жыйындарды өткөзөбүз. Ал эми интернет адам жыш жайгашкан шаар жерлеринде гана жакшы колдонулганы болбосо алыскы айылдарда дээрлик интернет менен пайдалануу жок. Себеби интернет жеткиликтүү эмес. Интернеттер боюнча шаарда билесиздер бүгүнкү күндө конкуренция болуп бири бирине атанталашып жакшы компаниялар түзүлүп атат. Бирок региондордо начарлап атат да ушундай. Ошол жакка көңүлдү бурсаңар жакшы болобу дейм да, себеп дегенде ал жердеги шарт оор болуп атат. Жок дегенде интернет аркылуу жана окуй тургандар, бөлөк кыла тургандар кичине развитиясы күчтүүрөөк болобу дедим. Учурда Кыргызстанда 7.5 миллион уюлдук байланыштардын абоненттери бар. Аларды 3 компания тейлеп келет. Абоненттердин саны көп болгону менен өлкөнүн 73 айыл кыштактарында уюлдук байланыш жок. Толук уюлдук байланышты жеткирүү боюнча 3 сотовый компания менен бирдей жумуш алып барып, толук кошулмасы эле көгөйдү чечүү боюнча дагы өзүбүздүн чечим менен сунуштар берилди. Кудай буюрса 20 майда тыянагын көрөбүз. Фракция жыйынынын соңунда депутаттар тарабынан берилген сунуштарды аткаруу боюнча чечим өкмөттүн кароосуна тапшырылды. Парламенттик кабарлар менен тааныштырууну улантабыз. Программанын кийинки бөлүгүнөн кыскача. Баш ооруткан мамлекеттик мүлктөр. Ушундай мамлекеттик ишканалар бүгүнкү күндө эсеби жок. Адистик үчүн эмес, диплом үчүн окуу. Жогорку окуу жайлардагы коррупцияны ким токтотот? Өзүн кесибин сүйгөн жана кесибин туура тандап алган адам гана өзүнө жумуш таба алат. Менин милициям мени кордойбу? Жөнөкөй жаранды сабаган милицияларга кандай чаралар көрүлүүдө? Кылмыш иши козголуп, азыр биздин 2 кызматкер убактылуу кармалуучу жайда отурат. Эл өкүлдөрү сергек жашоо образы үчүн. Эмгектениш керек, аны чын мага өзгөрдүн, ынтымагыңар керек. Ошол сенде урушпай, талашпай кайра дос болуп кеткенге, мына ошондо ийгиликтин баары келет. Тамеки өндүрүмүнө салынып жаткан салыктын көлөмү жогорулайт. 2018 жылдан тарта тамекинин аксизине салыкты жогорулатуу сунушталууда. Эгер мыйзам өтсө, тамекинин кутусу 5 сомго кымбаттайт. Муну менен жылына бюджетке 1 миллиард сом кирешет түшөт дешет демилгечилер. Салык кодексине өзгөртүү кийүү тууралуу мыйзам долбоору жогорку кеңештин талкуусунда болду. Эми 1000 даана тамеки үчүн аксиздик алымдар жыл сайын 250 сомго жогорула отурат. Учурда 1000 даанага 1000 сом болсо, 2018 жылы 1250 сом, 2019 жылы 1500 сом, ал эми 2020 жылы 1750 сомго көтөрүү жактары пландаштырылууда. Ушундай биз ставкаларга өтсөк, бизде 2020 жылда где-то 6 миллиард 100 миллион сом ушундай түшөт. Учурда тамекиден түшкөн салык 4 миллиард 100 миллион сомду түзөт. Бул жалпы салык кирешесинин 5%дан ашпайт. Демилгечилердин айтымында мыйзам долбоору биринчиден бюджетти колдоого багытталса, экинчиден калк саламаттыгынын корголушуна өбөлгө болот. Тамекинин баасы кымбаттаса, жаман адаттарга жакын жүргөндөр чылымды азыраак колдонууга аракет кылышат. Биздин элибиздин ден соолугу чың болуш керек да. Биз азыр аксизди өзү жогору көтөрүшүбүз керек. Чылымдын башка түрлөрүнө дагы акциздик алымды көбөйтүү каралууда. Маселен, 1 килограмм калянга 400 сом алынса, аны дагы жыл сайын 200 сомго көтөрүү жагы сунушталууда. 2020 жылга чейин каляндын акциздик алымы 1000 сомго чейин чыгат. Эл өкүлдөрү чылымга гана эмес, аракка дагы акциздик салыкты көтөрүүнү сунушташты. Аракты чийлектеп ичкендер ченеп ичип калар деген үмүт бар. Депутаттар мыйзам долбоорун жактырып колдоп беришти, бирок тамеки тармагын өнүктүрүү тууралуу дагы маселе козголду. Кезегинде Кыргызстан 70 миң тоннага чейин тамеки продукцияларын экспорттогон болсо, азыр дээрлик тамеки өндүрүшү токтогон. Анткен менен кошуна өлкөлөр эбин таап тармакты өнүктүрүүдө. Казакстанда жана табачий фабрикалар иштеп атат. Американский, японский табачий компанияларчы. Ошолорго
Назарбаев өзүн волевой методу менен неме түзбөргөндө айткан: силер биздин территорияда иштейсиңер, если только на казахском табачном сырье иштейсиңер депчи. Ошон үчүн жана Алматы облусунда, Талгарск райондордо бүт бары азыр тамеки өстүрүп оголот. Өзүнчө бир чоң иштешип атат да көп. А Кыргызстанда биз баягы РЕМСМА кирип атканда ошондой талап койгон эмеспиз да бизчи. Кыргызстандын табагында иштегиле депчи. Мына аягында бүт биздин отрасль жок болду азыр. Мамлекеттик салык кызматы онлайн режиминде маалымат берүүчү кассалык көзөмөл аппараттарын соода түйүндөрүндө орнотууну көздөдү. Салык кызматы билдиргендей, кассалык көзөмөл машиналарын 40 миңдей мекемеге киргизүү пландаштырылган. Учурда 20 миңдей ири жана орто ишкердик мекемелер ал аппараттарды колдонууда. Максаты салык чогултууда ачыктыкты камсыздоо менен каржылык мыйзам бузуулардын алдын алуу. Алардын баасы багытына жараша 11 миң сомдон 31 миң сомго чейин турат. Наркы боюнча экономикалык жана фискалдык комитеттин мүчөлөрү ача пикирлерди айтты. Депутат Экмат Байпакбаев фискалдык аппараттарды бекер таратуу керек деген оюн билдирди. КСДП фракциясында мамлекеттик мүлктү башкарууну жакшыртуу жана аларды оптималдаштыруу боюнча жогорку кеңеш менен өкмөттүн токтомдорунун аткарылышы тууралуу маалымат талкууланды. Депутаттар мамлекеттик мүлктү башкаруунун механизмин кайра карап чыгуу зарылдыгын белгиледи. Чынында мамлекеттик мүлктөр боюнча баш ооруткан маселелердин арбын экени талкуунун жүрүшүндө белгилүү болду. Кененирээк сөз кабарчыбызда. Айтылган маалыматтарга таянсак, 47 объект улутташтырылган объекттердин катарына кирген. Анын ичинен 25 объект мамлекеттин менчигинде кала турган болгон, калган 22 объект менчиктештирилүүгө тийиш эле. Анын ичинен 8 объект менчиктештирилип, соттук териштирүүлөр жүрүп жаткандыктан 9 объект боюнча менчиктештирүү токтотулуп турган. Фракциянын жыйынында кеп учугу чубактын унундай чубалып кеткен бул иштин соңуна чыгууну тездетүү деги эле мамлекеттин менчигинде турган ишканалардын натыйжалуулугун арттыруу багытында уланды. Кайсы мамлекеттик ишкана пайда келтирип эсе мамлекетке, ошонун жетекчилерин кескин түрдө айдашыбыз керек. Партийный принадлежность карабастан, же бирөөнүн туугандарын карабастан, же башка ошо жерде мына критерийлерди определять этип, ошо жерде жаңыдан жетекчилерди биз коюшубуз керек. Өкмөт тараптан койгон ошол задачаларды аткарбастан алар ошол мамлекеттик мүлктү арендага берип коюп гана ошодон пайда таап, кайрыле ошол пайдасын бир жылдын ичинде жокко тиги расход кылып ошондой иш менен алек болуп келишкен экен. Мында маалым болгондой акционердик коомдор менен мамлекеттик ишканалардын мамлекетке келтирген пайдасынын көлөмү чеке жылытпайт. Акционердик коомдордон 2 миллиард 78 миллион 778 миң 700 сом түшкөн, жанакы мамлекеттик ишканалардан кирешесинен дагы 50%га чейин төлөш керек. Ал боюнча 2015 жылы мамлекеттик ишканалардан 320,3 миллион сом чыккан. Мамлекеттик ишканалардын так эсеби эмдигиче эле алына элек. Кайсы ишкананын алдында кандай чарбалык субъектилер бар али күнчө белгисиз. Буга абдан олуттуу мамиле керек. Менимче, сиз айттыңыз, 10 күндүн ичинде биз карап чыктык кагаздарды аппарат менен момунда кылдык, тигинде кылдык деп. Менимче, бул өтө үстүртөн карадыңыздар. Инвентаризация кылганда биз кабинетте отуруп кагаздар менен инвентаризация кылбай, жерине барып туруп ошол ишканалардын бүгүнкү күндөгү барбы жокпу, иштеп атабы иштеген жокпу же кандай пайдаланылып атат ошону дагы менимче аябай талдап чыгышыңыздар керек да, жерине барып өзүңүздөр көрүптүр. Себеби көпчүлүк мына министрликтердин алдындагы өзгөчө, мамлекеттик органдардын алдындагы ушундай мамлекеттик ишканалар бүгүнкү күндө эсеби жок. Улутташтырылган мурдатан эле мамлекеттин менчигинде болгон ишканалардын ишин оптималдаштыруу, аларды эффективдүү башкарууну камсыз кылуу өкмөттүн негизги милдеттеринин бирине айланууга тийиш. Буга СДПК фракциясынын бүгүнкү жыйынында басым жасалды. Көпчүлүк жарандарга жумушка орношууда өзүнүн соттолбогонун далилдөө кыйынга турууда. Депутат Дастан Бекешев жарандын соттолгон соттолбогону тууралуу маалым катты ИИМден алууну жумуш берүүчүлөрдүн өздөрүнө милдеттендирүүнү сунуштоду. Ал эми ИИМ бул маселе автоматташтырылган электрондук системага толук өткөндө чечилерин айтууда. Мыйзам долбоору палатанын кароосуна коюлуп, биринчи окууда колдоо тапты. Бул аптада ИИМдеги реформалар тууралуу жогорку кеңештин басма сөз кызматы уюштурган галстуксуз баарлашуу долбоорунда
дагы сөз болду. Бейформал жолугушууга депутаттар Дастан Бекешев, Кенжебек Бокоев, Курманкул Зулышев жана Ички иштер министринин орун басары Курсан Асанов катышты. Жакында эле Бишкекте милиция кызматкерлери жөнөкөй жаранды себепсиз сабап салган жана ал тасма жалпыга малымдоо каражаттарына тараган. Журналисттер иштин иликтениши тууралуу министрге суроо узатты. Бүгүнкү күндө ошол кылмышка шектүү дегендер аныкталып, кылмыш иши козголуп, азыр биздин эки кызматкер убактылуу кармалуучу жайда отурат. Бул бир кызматкер Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын кызматкери, опер өкүлү, экинчиси болсо Бишкек шаарынын уюшкан кылмыштуулукка каршы бир опер өкүлү. Мен ойлойм, мыйзам дегенде чара көрүлөт, сөзсүз түрдө буларга бейбаштык деген берене менен иш козголгон. Аялдар менен балдарга карата зордук, зомбулук күчөгөнүн айтып, парламенттеги депутат айымдар үй бүлөдөгү зулумдукту токтотууга аракеттенүүдө. Өзгөчө миграцияда жүргөн аялдардын жана алардын балдарынын тагдыры көңүл бурдурууда. Өткөн аптада эл өкүлдөрү Ош шаарына барып, жергиликтүү тургундар менен жолугуп кайтты. Анда зордук зомбулукка каршы күрөшү тууралуу сөз болду. Жогорку кеңештин аялдар форумуна мүчө депутаттар менен Ош шаарында болгон баарлашуу аялдарга жана балдарга карата болгон зомбулукту болтурбо, анын келип чыгуу себептерин иликтеп тактоо, бул жагдайда жаралган орчун проблеманы жоюу багытында жергиликтүү элдин тургундары менен кеп кеңеш куруштум. Азыр 7-8 класстан кыздарды чыгарып жүгүрүп, зордук зомбулук аялдарыбыздын укугушунан тебеленип атат. Ар кандай зомбулукка кабылуунун себептеринин бири сабатсыз муундун өсүп жатканы. Мугалимдердин баамында караңгы сабатсыз адамдар кыйынчылыктарга көп кабылышат. Мектептерде 40 окуучу окуйт. 40 окуучу да биздин немеде өзү эрежеде 8 балага чейин эле биз 45 мүнөттө биз ошолор менен пигралаша алабыз. Андан ашык калган балдардын окулбай анан биздин немебиз төмөндөйт. Билим сапаты төмөндөп атат да. Зейни кейген энелер мыйзам чыгаруучулардан мектептердеги 9 жылдык окуу мөөнөтүн милдеттүү түрдө 11 жылдык кылып өзгөртүп берүүнү сунушташты. Себеби акыркы жылдары көпчүлүк окуучу кыздар 9-чу классты бүтүргөндөн кийин мигрант болуп чет өлкөгө жумуш издеп кетишүүдө. Бул айла Россияда иштеп атат. Мына ушул кыздар курмандыктар болуп жатат. Алар хоть ошол экономика үчүн, акча үчүн кимге болсо да турмушка чыгып жатат. Эгерде бүгүнкү күндө билим берүү министри 11 жылдык билимге толук кабыл албаса, бул жертва аябай көбөйөт. Күнүмдүк турмушка акча табам деп мигрант болуп кеткен секелектер турмушту түшүнүп түшүнбөй жаш кезинде үй бүлө курушат. Бирок аны сактап калгандар аз. Ажырашуулар жаштар арасында көбөйдү деген жергиликтүүлөр ортодо балдар кыйналып жатканын белгилешүүдө. Ошо айылда деле ушундай жетим балдар көбөйүп кетти. Ушуга мыйзам бар, ушуга бир мыйзам чыгарсаңар анан кийин токтойт булчу. Жөлөк бул негизги көйгөй катары көтөрүлгөнү да бекеринен эмес. 3 баласы бар, анан баласы 5-өө, 6-өө жашашат. Энеси 4700-би, 4600 пособие алат, кайдесе. Пенсия алат. Ушу пенсия алат кайненең деп чыгарбай атыр. Зордук зомбулуктан аялдар гана запкы тартпасын белгилеген депутат Кыргызстандагы айымдардын 58%, жаш балдардын 18%, кары картаңдардын 15%, эркектердин 7% жабыркарын кошумчалады. Колдун келишинче адамдар ажырашкандан кийин балдар талаада калып атат. Ошонун артынан мына биздин президентибиз ыйман, адеп жана маданият жылы деп белгиледи. Ошондо мен айткым келет. Мен оюмча бизге ушундай тапшырма берилгендей болуп атат. Биз может быть үй бүлө кодексине сунуштарды киргизип, үй бүлөдө атанын дагы, эненин дагы балага болгон жоопкерчилигин көтөрүүгө багытсасак деп атабыз. Айымдардын көйгөйлөрүн уккан парламентарийлер кыйын турмуштун айынан ата энелери балдар үйүнө таштап кеткен бөбөктөрдүн абалы менен дагы жеринен кабар алышты. Андыктан үй бүлөлүк зордук зомбулукка каршы күрөшүү тууралуу мыйзам кабыл алынып калса, эне баланын коопсуздугун алдын алган кризистик борборлорду колдоо үчүн мамлекеттик бюджеттен жыл сайын 25 миллион сом бөлүнүп турмакчы. Менчиктелип кеткен 65 бала бакча мамлекетке кайтарылып, мектепке чейинки билим уяларынын саны өстү. Бул тууралуу тармактык комитетте билим берүү министри билдирди. Ал эми мектеп, жогорку окуу жайларда билим алууга ынтызар жаштарга шарт түзүү аракеттери көрүлүүдө, дейт министр. Билим берүү тармагын оптималдаштырууда кандай жылыштар болууда, кабарчыбыздын материалында.
Татыктуу билим алууга талпынган жаш канаттар көп. Буга удаалаш ушул жаатта чечилбеген көйгөйлөр дагы жок эмес. Бирок эч кандай кыйынчылыктарга моюн бербей, билим берүүнүн сапатын жакшыртуу аракетин көрүп жаткандар дагы бар сыяктуу. Мектепке чейинки билим берүү уюмдарына барбаган балдарды мектепке даярдоо иши республикабыздын бардык мектептеринин базасында 480 сааттык программа боюнча жүргүзүлөт. Ага 114 356 бала камтылган. Ал эми дагы айтып кетиш керек, башкы прокуратура тарабынан мурдагы 65 бала бакчанын имараты мамлекеттик менчикке кайтарылып алынган. Сөз түрүндө баары жакшы, иш кагазга түшүрүлгөн көрсөтмөлөр менен гана аткарылууда. Бирок сапаттуу жыйынтык натыйжалуу байкалбай келет. Билим берүүнүн төмөндүгүнөн мамлекеттик билим берүү жайларында ийгиликке жетишкен балдар сейрек кездешүүдө, дейт депутат. Кыргызстандын билим берүү системасын чоңуна өтүшүңүз керек. Мына ушул жакта эбегейсиз чоң акыйкатсыздык жатат. Мына ушул жакта мындайча айтканда ушул жерде коррупциянын басы жатат ушул жерде. Биз ошону түшүнүп койдук 23 жылдан бери. Бүгүнкү ким татыктуу билим берип атат? Ошол Америка институту, ошол Түрк институту, ошол Сыбат мектеби, аны билбейбизби? Кесиптешинин пикирин колдогон эл өкүлү дегеле реформа жүргүзүүгө келгенде эле ата эне балдар кыйналып жатканын эске салды. Анын айтымында бул тармакка өзгөртүү киргизип, жаңы ыкмаларды колдонууда кедергиси билим алууга муктаждарга тийбеши керек. Два слова: реформа и оптимизация. Өзгөртүү же жаңылануу киргизели десек эле зыяны ата энеге же балдарга тийип калууда. Аларды кыйнабай, кайра аларга пайдасын бере тургандай иштерди жасасак жакшы болмок. Жаштарга сапаттуу билим берип, аларды аймактарда кармап калуу аракети күч болуш керек. Ошондуктан буга кылдат көңүл бурсаңыздар. Билим берүүнүн жакшы эместигинен кандайдыр бир кызматтарга сырттан окуп келген кадрлар дайындалып калууда. Ошондуктан жаштарга татыктуу билим берип, аларды кетирүү аракетин көрүү кажет. Ал эми билим берүүнү жакшыртуу үчүн түп тамырдан бери өзгөртүү керек дегендер дагы бар. Кайсыл жерде өзгөртүү болсо, ал жерде сөзсүз тоскоолдуктар жаралышы мүмкүн. Ошондуктан кыйынчылыкка карабай, чечкиндүүлүк менен кээ бир өлкөлөрдүн тажрыйбасын колдонууга эл өкүлү чакырды. Бардык жерде реформа жасаганда мындай тоскоолдуктар көп болот да. Ошол эле Грузияда бардык милиция кызматкерлерин, эски адамдарды иштен алып, түп тамырынан жаңы адамдарды жумушка алып келген. Абдан көп тоскоолдуктар болгон, эски кишилерди билесиз. Мындай өнүгөлү өсөлү десек, сөзсүз бир жерден таап ага кайрылып, буга кайрылып, мындай жолтоо кылганга, артка кылганга аракет кылат да. Бирок реформа кылам деген адам ошого карабастан мындай аракет кылсаңыз, биз сөзсүз колдоп беришибиз керек. Эгерде бирок адилетсиз кыскартуулар болуп атса, анда сөзсүз түрдө аны дагы мындай өзүнүн баасын алыш керек деп ойлойм. Ошентип социалдык маселелер, билим берүү, илим, маданият жана саламаттыкты сактоо боюнча комитетинин мүчөлөрү тарабынан талкуунун жыйынтыгында өкмөттүн өкүлүнө билим берүү уяларына тиешелүү айрым тармактарды оптималдаштыруу принциптерин кайра карап чыгуу боюнча сунуштар берилди. Билим берүүнүн сапаты тууралуу теманы улансак, акчанын күчү менен университетти бүткөндөрдөн эмнени күтүүгө болот? Жогорку окуу жайларда сессия учурунда бааны сатып алуу токтобой жатканда билимдүү адистер тууралуу сөз кылуу мүмкүн эмес. Өлкөдөгү билим берүү тармагындагы проблемалар студенттердин депутат менен болгон жолугушуусунда козголду. Жогорку окуу жайларындагы коррупция ондогон жылдар бою көтөрүлүп келет. Бирок натыйжасы көрүнбөй экзамен учурунда баа сатып алуу кадыресе көрүнүшкө айланган. Депутат Евгения Строкова билимди баалоодо көпчүлүк окутуучулардын принциби жок деп айыптады. Мында зачет үчүн акча сунуштаган студенттер окутуучуларды коррупцияга гириптер кылууда. Хотя, знаете, вот здесь вот азыркы учурда жогорку окуу жайлардын студенттери кайсы күнү кандай сабактан экзамен болорун да билишпейт экен. Окутуучулар менен студенттер ич ара сүйлөшүп эле анан бааны коюп берет. Окутуучуларда бир аз принцип болсо мынчалык болмок эмес. Сабакка келбеген балага жеңил желпи баа койбостон жазалоо зарыл деп ойлойм. Начар окугандарды окуудан айдап жиберүү окутуучулардын колунан келбей калган. Эгер алар студентти кулатам десе, жакшы баа кой деп туш тарапта мажбурлоо болоорун айтышат. Экинчиден, балдардын окууга көңүлү чаппай жаткандыгына ата-энелердин жаңылыш түшүнүгү себеп болууда, деди окутуучу Мария Азизова. Родители наших студентов ата-энелер балдарына туура эмес сөздөрдү айтат. Мисалы, балам сенин келечектеги жумушуң камсыздалган, окубай эле кой дешет. Муну уккан бала албетте окубайт, экзаменде акча менен бүтүрөт. Бул Кыргызстандагы бардык окуу жайлардагы проблема.
акча үчүн баа койгон окутуучуну студенттер сыйлабай турганын, жананын сабагына бир дагы катышпастыгы белгилүү. Бирок студенттерден сурай келсең, эч кимиси чындыкты айтууга даая алышпайт. Мен айтсам, Кыргызстанда билим берүү деңгээли дегенде, мисалы, биздин эле университет жалгыз эмес да, может, башка университеттерден болуп калышы мүмкүн. Бүгүнкү күндө окугандар да бар, окугандар да бар. Мисалы үчүн мен тааныган кээ бир балдар бар, Кореяда, Турцияда, керек болсо Америкага чейин барып окусун, окуп жүргөндөр. Ошол эле убакта окубай эле мисалы үчүн өзүн тааныш билиштерине салып коюп, сессияга кадыр эле келбей эле сессиясын бизден жакшы бат эле жаап койгондор бар. Негизи ак менен кара катар жүрөт да. Жаман жакшы күн менен түнч. Ошондой эле университеттерде да жакшы окуган жана жаман окуган деген студенттер экиге бөлүнөт. Жакшы окуган студенттер ар дайым өзүнүн келечегин таап, жакшы жумуштарга орношот. Эми жаман окуган, окуй албаган студенттер дагы деле бар. Алар чындап эле эжекелерге кыйын келтирет, биздин мамлекетибиздин келечегине тоскоолдук кылат десем болот. Студенттер менен баарлашууда кесипти туура тандоо жөнүндө кеп болду. Акыркы жылдарда бүтүрүүчүлөр өз жөндөмүнө же дарамитине карабайт. Аброй үчүн кесип тандашат да, аягында өз жолун таба албай кыйналышат. Өзүн кесибин сүйгөн жана кесибин туура тандап алган адам гана өзүнө жумуш таба алат. Өзүн эл көрсүн же болбосо модный болгончу деп жаштардын сленги катары айтканда модный эгер бир кесип менен тандап алса, диплом үчүн окууга тапшырып алса, анда ал киши тилекке каршы жумуш табыш оор болуп калат да. Таанышы жок болсоң таксист болуп иштеп каласың ошол диплом менен деген көйгөйүш бар. Алар акырындык менен кудай буйрса жеңсек болот да. Мындай ой жүгүрткөн жаштардын адилеттүүлүк орун алып, келечек билимдүүлөрдүн колунда болоруна кымындай дагы күмөнү жок. Программабызда спорттук иш-чаралар тууралуу дагы айта кетмекчибиз. Жумгалдын Чаек айылында райондун кубогу үчүн хоккей боюнча салттуу мелдеш өттү. Бул аптада Жумгалдын 5-чи республикалык ачык кубогу үчүн алыс жакындан келген 9 команда күч сынашты. Республикалык турнирге башкы демөрчү катары Жогорку кеңештин депутаты Аптанжил Кулбараков дагы катышып кайтты. Куш командасы, Кызыл Жылдыз айылынын Нуралы хоккей командасы. Жумган району ата бабабыз ойноп көрбөгөн хоккей оюнунун кичи мекени болуп калды. Кыргызстандын хоккей адегенде мына ушул алыскы Чаек айылында көз жарган. Шайба кубалаганды Чаек айылында үйрөнгөн спортчулар азыр эл аралык чемпионаттарга катышып, Кыргызстандын намысын талашууга жарап калышты. Ушул жерден ойногон балдар өзүңөрдүн бүт тугандарыңар мынакей жакында Японияга барып Азиянын биринчилигинде ойногон атат. Эртеңки күндөрү кеч эмес Канадада ойнойбу, же Россиянын клубтарында ойнойбу, же дүйнөлүк чемпионаттарда катышабы, анын баары өзүңөргө байланыштуу. Аны үчүн эмне кылыш керек? Аны үчүн эмгектериңиз керек. Аны үчүн мага өзүңөрдүн ынтымагыңар керек. Ушул жерде урушпай, талашпай кайра дос болушуп кеткениңер. Мына ошондо ийгиликтин баары келет. Улан барган сайын хоккей оюнунун канаты жайылып, башка район шаарларда хоккей ишкооздорунун командалары түзүлүп, райондор аралык мелдештерге катыша башташты. Айтылып атпайбы азыр 11 бала ушундай чыгып тетиги Японияга ойноп атат, сборныйга кирди деп. Биз да ушулардай бир жок дегенде бирден экиден бала болсо дагы чыгарып ушундай тилектерибиз бар да эми. Биздин айылда дагы ушул хоккей өздөштүрүлүп аткан, анан бияктан келип булардан дагы опыт алып, эми негизги бул Жумгал дыктар хоккейди катуу ойношот, алардан дагы биз үйрөнүп, биз дагы көп нерсе үйрөнөлү деп опыт алалы деп келгенбиз. Жумгал районунун хоккей оюну салыштырмалуу алганда жакшы өнүгүп калды. Район боюнча 5 команда бар. Өз ара мелдештер тез-тез өткөрүлүп турат. Деген менен дасыккан машыктыруучунун жоктугу, керектүү шаймандар менен атайын кийимдердин жетишпегендиги хоккейдин дүркүрөп өнүгүүсүнө жолтоо. Хоккей деле өзү жаңы өнүгүп келе атпайбы? Ушу машыктыруучунун жоктугунан жакшы өнүк албай атабыз да. Жөнөкөй эле кыргызча болуп эле ушул деңгээлге жеттик. Биз бияктан хоккей ойнотобуз. Мындай кыргызча айтканда өзүбүз эле телевизордон көрүп эле, эрежелерин китептен окуп эле ошолорду үйрөтөбүз улуулар. Жогорудагыдай кыйынчылыктарга карабай, Жумгал районунун 5-чи республикалык ачык кубогу депутаттын демөөрчүлүгү, спорт көйөрмандарынын деми менен жогорку деңгээлде өттү. Турнирдин жеңүүчүсү Жумгал Шортон командасы болду. Элибиздин дени сак болсун деген тилек менен программаны жыйынтыктайбыз. Берүүнү Жогорку кеңештин басма сөз кызматы даярдап, аны мен Жаннат Мажитова алып бардым. Саламатта туруңуздар.